İnternet çelesindeki saytlardan alıngan hakırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anın Nurdöөлөт Таштанбек улу айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Mongolia'dagı чума Кытайга жетти. Алгач кара тума оорусу Mongolia'da пайда болгон. Эми аталган дарт Кытайдын түндүгүнө жетти. Бул тууралуу чет элдик басылмалар билдирди. Кытайдын түндүгүндөгү Ички Mongolia автономиялык районунун Баян Нур округунун бийлиги 5-июлда кара тумоонун белгилери бар бейтаптын жергиликтүү ооруканадан жардам суроосунан кийин эпидемиологиялык коркунучтун күчөгөндүгүн жарыялады. Жергиликтүү бийлик бул оорунун адамдан адамга жугуштуу экенин эскертти. Ошол себептүү бийлик аңчылык кылбоого жана жугушу мүмкүн болгон жаныбарларды жебөөгө чакырды. Эске салсак, буга чейин Mongolia'nın батышында кара тумоо катталгандыгы жөнүндө маалымат тараган. Оорунун учурлары катталган аймакта карантин киргизилип, унаалардын регионго киришине жана чыгышына убактылуу чектөө киргизилген болчу деп жазат Суперчекит KG порталы. Бийлик күч менен сакалдарын алдырууда. Түркменистандын Лебап облусунда бийлик кайрадан жарандардын сакалын күчтөп алдырууда. Бул тууралуу Азаттык радиосунун Түркмөн кызматы билдирди. Облустун Түркмөнабад шаары менен Фарап районундагы базарларда көчөлөрдө жүргөн 60 жашка чейинки сакалчан жарандар кармалып, полиция бөлүмдөрүнө жеткирилүүдө. Анда алардын сакалдары алынып, диний экстремисттерге жана вахабиттерге тиешеси бар деп айыпталышууда. Акыркы бир нече күндүн ичинде дээрлик жүздөгөн адамдын сакалы күч менен алынды. Мындан улам айрым тургундар кармалуудан коркуп, өздөрү эле сакалдарын алууга аргасыз болуп жатышат, деди радионун аймактагы кабарчысы. Түркмөн бийлиги акыркы бир нече жылдан бери сакал коюп жүрүүгө каршы күрөшүп келет. Былтыр 20 жаштан 55 жашка чейинки сакалчан жарандар учактарга жана поезддерге киргизилбей, айрымдары сакалын сапар алдында алууга аргасыз болуп жатканы кабарланган, деп жазат Компромисс Чекит КЖ сайты. Европа өлкөлөрүндө коронавирус эпидемиясынын экинчи толкуну башталды деп билдирет Евроньюз. Учурда Испанияда дээрлик 300 миң адам карантинде. Каталониянын агломерацияларынын биринде катуу изоляция киргизилгенден бир күн өткөндөн кийин ушундай эле иш-чаралар дүйшөмбү күнү Галициянын 70 миң тургунуна карата колдонула баштады. Ошол эле учурда расмий Мадрид жалпысынан өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал көзөмөлдө экенин баса белгиледи. Римде кичине коркунуч пайда болсо кайра карантин киргизүүгө даяр. Италияда COVID-19'dan каза болгондордун саны дээрлик 35 миң адамга жетти. Согуш дагы эле уланып жатат. Инфекцияны жеңүү жөнүндө сүйлөшүүнүн кажети жок. Кырдаал начарлап баратканын көргөндө инфекциянын жайылышын алдын алуу үчүн тез жана катаал чечимдерди кабыл алууга даярбыз, деди Италиянын саламаттык сактоо министри Роберто Сперанза, деп жазат Кадам медиа порталы. Коронавирусту бир нерсе ойготту. COVID-19'dun чыгышы тууралуу божомол айтылды. Окумуштуу дүйнөдөгү бардык маалыматтарга таянып, вирус ар кайсы өлкөдө бир нече убакыттан бери жашап жүргөнүн айткан. SARS-CoV-2 коронавирусу Уханьда пайда болгонго чейин эле жашап келген. Уктап жаткан абалынан аны табигый факторлордун топтому ойготушу ыктымал. Бул тууралуу Оксфордтун далилдөө медицина борборунун илимий кызматкери Том Джефферсон билдиргенин РИА Новости жазды. Билдирмеге ылайык, окумуштуу дүйнөдөгү бардык маалыматтарга таянып, вирус ар кайсы өлкөдө бир нече убакыттан бери жашап жүргөнүн айткан. Буга чейин 2019 жылы мартта коронавирус Барселонадагы жамгыр аба сууларынын үлгүсүнөн табылган. Ушул жылдын декабрь айында Турин менен Миланда жаандын сууларынан алынган үлгүнүн анализдеринин жыйынтыгы да оң болуп чыккан. Джефферсон өткөн кылымдагы испанка пандемиясы мисал келтирген. Ага ылайык 1918 жылдан 1920 жылга чейин сасык тумоонун бул түрүнөн 100 миллионго чукул адам каза болуп, аны жер жүзүндөгү ар бир үчүнчү тургун жугузуп алган. Окумуштуу Батыш Самоада испанка оорусунан калктын 30% каза болгонун айтып, алар сырткы дүйнө менен байланышта болбогонун баса белгилеген. Адистин ою боюнча вирус козгогучтар эч кандай келбейт жана эч жака кетпейт. Ал вирус адамдар арасында аба аркылуу эле эмес, жаан суулары аркылуу да жугушу мүмкүн экенин божомолдогон, деп жазат Спутник Чекит КЖ сайты. Индиялык Шанкар Кураде күмүш беткапчан кишини көргөндөн кийин коронавирустан коргонуу үчүн баасы 4000 доллар турган алтын беткапча саткан. Бул тууралуу РИА Новостиге өзү айтып берген. Өзгөчө жасалганын салмагы 2,5 килограммды түзүп, ал 289 000 рупий, 3870 доллар турат. Беткапта дем алуу үчүн анча чоң эмес тешикчелер бар. Анын айтымында беткап жергиликтүү элдин жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын көңүлүн өзүнө бурган.
Алтын беткап менен көчөгө чыкканда элдин көңүл чордонунда калдым. Менин үй бөлөмдүн алтынды жакшы көрөрү бул чөлкөмдө белгилүү болсо да, алтын беткап жаңы нерсе болгондуктан элге кызык болду деп кошумчалады Курады. Индиянын саламаттык сактоо министрлигинин акыркы маалыматы боюнча өлкөдө 648 000 адам коронавирус жуктуруп, алардын 400 000 айыгып, 18 000 адам каза тапкан деп жазат Спутник чекит КГ сайты. Кытай окумуштуулары арбидол коронавирустан айыктырат дегенди четке какты. Кытай изилдөөчүлөрүнөн турган эксперттик топ COVID-19 вирусуна каршы атактуу дары-дармектердин пайдасын четке какты. Изилдөөнүн жыйынтыгы Cell Press басылмасынын Мед аттуу журналында басылып чыкты. Коронавируска каршы деген дары-дармектерди клиникалык сыноодон лапиновар, оритиновар жана арбидолдун коронавируска каршы күрөшүүдө пайдасыз экендиги аныктаган. Биз лапиновар, оритиновар, арбидолда коронавирус менен ооругандардын абалын жакшыртпай тургандыгын тескерисинче, башка оорулардын пайда болушуна себеп болуп тескери эффект бериши мүмкүн экендигин аныктадык, дейт Гуанчжоу шаарынын номер 8-чи элдик ооруканасынын инфекция боюнча оорулар борборунун директорунун орун басары Лин Хуа Ли. Аталган дарылар тестирлөө үчүн тандалып алынган, себеби 2020 жылдын 19 февралында Саламаттык сактоо улуттук комиссиясы ушул дарыларды коронавирус илдетин дарылоо үчүн рекомендация берген болчу деп жазат Фабула чекит КГ сайты. Ошто беткабы жок жүргүнчүлөр коомдук транспорттордон чыгарылды. Ош шаарында жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин комиссиясы троллейбус, автобус жана маршруткалардын айдоочулары менен жүргүнчүлөрүнө түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Аталган агенттиктин кызматкерлери жүргүнчүлөргө беткаптарды кийүүнү сунуштады. Ал эми беткабы жок жүргүнчүлөрдү коомдук унаадан чыгуусун суранып, жакынкы дарыканадан аны сатып алгандан кийин гана коомдук транспортко киргизишти. Ошондой эле комиссия базар, коомдук тамактануучу жай жана соода түйүндөрүндө рейд жүргүздү. Пневмония илдети эч кандай симптомдорсуз күч алып, көбүнчө бейтаптар үйүнөн дарыланышууда. Бул тууралуу травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун башчысы Сабырбек Жумабеков Facebook баракчасы аркылуу билдирүү жасады. Травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун филиалы Гансиде бейтаптар бул илдеттен айыгып ооруканадан чыгарыла баштады. Кубанычтабыз. Бирок тилекке каршы жаңы ооругандар азайган жок. Урматтуу бейтаптар, өпкө оорусу пневмония эч кандай симптомдору жок эле пайда болуп жатат. Бул өтө коркунучтуу деп жазган. Симптомдор байкала баштагандан тартып, оору өпкөгө жете электе антибиотикалык терапияны баштоо керек деген Сабырбек Жумабеков жарандарга үйдөн дарыланууну токтотуп, дарыгерлерге барууну сунуштады. Ал эми 7-каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган дары-дармектер кымбат, медиктер жетишсиз аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Социалдык тармактын колдонуучулары Бишкектин дарыканаларында медикаменттер кымбаттап кеткенин айтып чыгышты. Ал эми дары-дармек менен камсыздоо департаментинин директорунун орун басары Мариям Жангорозова препараттардын кымбатташына бир нече факторлор таасир этип жатканын маалымдады. Мен билгенден көпчүлүгү мындай аптекалар 20% кошушат, частный предпринимательдер 25-30, сетевой аптекалар андан азыраак кошушат. Бирок алардыкы баалары кымбаттаган сайын поставкасы баасын көбөйтүп турушат экен. Доллар өссө алар деген тиги наличканы за границага төлөйт да расчет кылып. Анда ошого жараша переоценка жасап турушат экен. Коомчулук кычалыш кырдаалда дарылардын баасын асмандатып алган. Дарыкана ээлерине чара көрүүнү талап кылууда. Ал эми финансы полициясы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, баалардын мыйзамсыз кымбатташына көзөмөл болорун кошумчалайт. В настоящее время по всей республике сотрудниками ГСБЭП совместно с Департаментом лекарственного обеспечения при Министерстве здравоохранения Кыргызской республики проводятся рейдовые мероприятия, осуществляются выезды в аптечные пункты страны, там проводятся соответствующие беседы профилактические, также получается проводится осмотр лекарственных препаратов, как сотрудники смотрят декларации и сравнивают цены. Бишкек шаарындагы дарыканалардын бардыгында узун кезекти байкоого болот. Сатуучулардын айтымында азыркы кырдаалга байланыштуу эң керектүү деген дары-дармектерге суроо талап жогору жана баалардын өсүүсүнө бир гана дарыканалардын ээлери эмес, чет өлкөдөн дары ташып келген ортомчулар да таасир берип жатканын билдиришти. Канча пайыз мисалы бардык дарыларда? Айта албайм.
Бирок бир аз кымбаттады. Жанагы сурат алып жогору болгон дарыдармектер. Маска кандай? Сурат алып жогору болгон дарыдармектер кымбаттады да ошондой, э? 200 сом коюп койсоңуз. 200, хорошо. Кандай болсо ошондой боюнча. Ошондой боюнча, э? Ооба. Серепчилердин белгилешинче, дары-дармектин кымбаттап кетишин өкмөт көзөмөлдөй албайт. Бул тармак чоң бизнеске айланып кеткендиктен бааны дарыкана ээлери каалаган учурда көтөрө беришерин ырастады. Прибыльный бизнес болот, и бул жакта деген мындай адамкерчилик болбойт экен да, прибыльный эсептегенде. Ошон үчүн мындай мыйзам жагынан буларды азыр чыкта албайбыз. Финпол биз карап атабыз, кийинтип атабыз дешип, бул жакта мыйзам жагынан аларда мүмкүнчүлүк жок аларды чектенге басып. Ошон үчүн кантип эле энди алдамыш болуп, азыр биз эми көпчүрөбүз, тигчүрөбүз деген сөздү алдап атышат да. Кеңиртоолук медицина кызматкерлери атайын Бишкек шаарына медициналык жардам көрсөтүү үчүн өз ыктыярлары менен мына жардамга бара жатышат. Эң алдыңкы биздин эже агайларыбыз бул жерде турат. Андан эсе баардыгына ак жол каалайлы. Жакшы арып келиңиздер. Кишебик мындай. Биз илдетти жеңебиз деп чок айтып койбойлубу? Биз илдетти жеңебиз. Ак жол барыңыздарга. Бишкек шаарындагы дары-дармектердин кымбатташынан тышкары дагы ооруканаларда медицина боюнча адистер жетишсиз болуп, бейтаптарды караганга жетишпей калган учурлар көп катталууда. Ошого байланыштуу өлкөнүн 7 дубанынан медиктер башкалага жардамга кошумча күч катары тартылышууда. Мына Бишкекке коронавирус, COVID-19 оорусу көбөйгөндөн жардам дегенге мына биз колунду ооруканасынан бир медайым жана мен врач жөнөп жатабыз. Дарыгерлердин айлык маянасын бербей жатканы аз келгенсип, аларды ары-бери сүйрөп, уайымга салып жатышат. Мындай учур медиктердин дагы илдетти жуктуруп алуу коркунучун жогорулатат. Аталган маселе буга чейин эле чечилиши керек болчу дешет. Бир эки эле окуя болгон нерсе, эки эле эки үч эле жерде болгон окуя жалпы элде чоң бир дүрбөлөңдү жаратты. Ошондойларга жол бербеш үчүн мурдатан чет өлкөдөн алып жаткан жардамдар, башка жактан өзүнүн бюджет мүмкүнчүлүк ушул 500-бү, 1000-би орунду даярдап, дарыгерлер даярдап, мурда эле ошол 4-5 курстагы биздин медицинадагы академиядагы студенттерди даярдап, баардыгын даярдап койсо, мынчалык бир дүрбөлөм болбойт эле деп ойлойм да азыр. Жалпысынан Бишкек шаарына Талас, Ысык Көл жана Нарын, Баткен, Жалал Абад облустарынан медицина кызматкерлери келишет. Алардын баары медицина кызматкерлери жетишпеген ооруканаларга бөлүштүрүлөт. Бир бөлүгү 118 кеңеш берүү кызматынын ишине тартылат. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Дарылар кымбат, маскалар 20 сом, элди жеп бүтүшөткө, жок дегенде салымын кошушуп арзаныраак кылып коюшса жакшы болмок. Азыркы учурда эл кыйналып жатса, дарыны кымбаттатып кантип болот эл, кайра арзандаткандын ордуна. Мындай өзгөчө убакта дары-дармектерди кымбаттатууга бөгөт коюу керек, ташып келүүдөгү чыгымдарды мамлекет көтөрүш керек. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.